Билесиңби, мен сени өтө жакшы көрөм, сага болгон сүйүүм чексиз. Же сенин ата энең пожарный балага бербейбиз дейби? Алло. Бул пожарныйбы? Үйүм өртөнүп атат, бол эртерээк келгилечи. Бизде машиналарыбыз эски, кичине кечигип барабыз. Эй, башым оорутпай, бол тезирээк келгиле, тез тез келгиле. Эй, келдиңерби? Ооба. Мынча жакшы азаматсыңар. Кандай өчүрүштөрүңөр? Тез тез кел дегениңизди такси менен келе бердим. Асман такси тез алып келет экен. Чыкпай экен да. Башка апаман сурайбыз, тез тез. Апам чечет азыр баш. Апа? Негизи үй бүлөнү эркек киши башкарган жакшы, туурабы? А келиниңиз Фатима болсо тең укуктуу болобуз, мен да башкарам дейт. Өзүңүз чечип бербесеңиз болбойт ошону. Өзү үй бүлөнү акылдуу адам башкарат. Туура, акылдуу адам башкарыш керек. Бүгүндөн баштап үй бүлөнү Фатима башкарат. Сот чечим чыгарды. Апа, мен айтпадым беле. Үй бүлөм кыйналып турган учурда мен обязательно кайтып келем. Мен келиниңизге сөзсүз түрдө жардам берем, апа. Но чай аябай ширин чай да, ушул мага жагат. Мен кепкамды көрбөдүңөрбү? Мен эшикке чыгайын. А, мына жакта экен. Бали, жакшы отур. Андуска эмне жаңылыктар? Жаңылык деле жок. Жакшы. Рахмат. Жакшы эле болду. Доске, эртерээк үйлөнбөйсүңбү, доске? О, буюрса, жакында бир жыл деп аттым, доске. Эмки жылы. Тур, тамак жасай албайсыңбы? Макул. Томуп курсак өлүп ачып калды. Бир нерсе жебайлыбы? Кет, самса жеп келебиз. Самса күндө эле жейбиз го. Жүр, лагман жеп келебиз. Лагман деле күндө жейбиз мындай. Ошто жок, необычный нерсе жеш керек болду. Необычныйбы? Жүр, кашан жеп келебиз. Бишкекке барыппы? Жок, Ошто ачылган кашан. 30-декабрь күнү ачылышы болот. Кайерге ачылат? О, келечектен түшкөндө вокзалдан чыккан жерде саат 1де 200 кашан элге бекер таратат экен ачылышына. Бекерби? Бекер, 200 кашан. Анда мен 30 күнү 1де келем. Азыр курсагың ачкан, эмне кыласың азыр? Жок, кар жаап койду, кар жеп тура берем. Отундан алып кой, а? Ошо адам эмес ушу, э? Шаарыңар жаман чоң экен деп адашып кеттим деп коесуз. Ай, Алтыка. Бул деген центр деп коет. Эмне келдиң негизи? Өтүгө аттарына келгем. Тракторду сатып туруп, үйлөнүп алсамбы деп аткам. Ами, Алтыка. Азыр деген бардыгы заманбапты. Каяктагы авторуна телефонуңду берсең? Тест сат деген программа бар да. Ошону көчүрөсүң. Ошо тест сатка эле тракторду чыгарып коесуң. Анан ал жактан элдер көрөт дагы сага чала баштайт. Мына, пожалуйста. Ой, ой, жыргап кой. Любой нерсеңди сатып жана ал жактан алсаң болот. Канча тар мисалы үчүн? Мына, мисалы, могу елканы сүрөткө тартасың, хоп. Анан муну келип сурай башташат да, алып кеткенге. Ох, ё, елка жок болуп кетти берби, карасыз. Иштектирбей бул тест сат дегениңер, э? Эй. Эй, кетели, кетели. Кетели. Эрмек.